Ассаламу алейкум, достор! Баарыңыздар кандайсыздар, жакшы отурасыздарбы? Мен сиздерге азыр, бүгүнкү учурда, азыр сонун бир проект менен предлагать эткен атам. Ал үчүн видео тартып, сиздерге көрсөтүп берем. Бирок бул без вложения эмес, буга вложение жасашыбыз керек. Давайте аны подробнее көрөбүз. Номер жазабыз бул жерге, телефон номерибизди. Бул жерге логин жазабыз, ар ким өзүнүн логинин жазса болот. Нет, логин пароль экен бул жерге, кечиресиздер, логин эмес, пароль жазышыбыз керек экен. Пароль түзүп алабыз. Паролду окшош кылып бул жерге, эки жерге коюп алдык. Эми мына жердеги турган сөздү бул жерге жазабыз: 0397. Андан кийин «Зарегистрироваться» деген басабыз. Эгерде сиздер описанияда ссылка аркылуу катталып аткан болсоңуздар, бул жерге тийишпейсиздер, өзү автоматически жазылат. Так, «Зарегистрироваться» деген басабыз. Бул жерге «Следующий» дегенди басып коеюн. Так, закрывать кылып кое беребиз. Бизге биринчи катталганыбызга 800 трон балансыбызга келип түштү. Бул компания тарабынан бизге бонус катары берилет. 800 трондон күнүнө бизге мына жерден аны немеге которуп алсаңыздар болот. Русский языкта экен меники. Ушудан күнүнө бизге прибыль түшүп турат, каалаган күнү чыгара берсек болот. Жана ошондой эле минимум 5 трондон баштап, 25 рубльдан баштап уже депозитке да салсак болот. Азыр бир трон 5 рубль болуп жатат учурда. Эгерде сиз 5 трон алам десеңиз, беш жерде бешиң 25 рубль болуп калат. 25 рубльдук трон киргизсек болот. Ал үчүн мына «Депозит» дегенди басабыз дагы, ушул жерден акчабызды депозитке киргизсек болот. Жана ошондой эле «Снятие» деген жерден 24 сааттын ичинде сиздер баланстан акча чыгарсаңыздар болот бул жерден. Анан «Доля» деген жерден сиздер реферальный, өзүңүздөрдүн рефералдык ссылкаңыздарды копиялап, кошумча акча тапсаңыздар болот. Бул жерден реферальный ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Дагы назад басайын дагы. Ал эми бул бөлүмдөн сиздер «Тейм» деп турат. Бул бөлүмдөн командаңыздарды көрө аласыздар. Биринчи, экинчи, үчүнчү уровеньдер менен иштесеңиздер болот. Андан кийин «Приложение» деген жерден сиздер бунун приложениясын да көчүрсөңүздөр болот экен. Давайте биз сайт аркылуу иштей берели дагы. Биздин азыркы кошелегибизда 52 долларлык трон монетасы бар, 800 трон берилди бизге. Ушундан бизге прибыль түшөт. Так, азыркы учурда 791 748 адам бул сайтта иштеп жатат. Бул деген майнинг, облачный майнинг, глобальный партнерлору боюнча дагы маалымат: Binance биржасы, CoinMint, WazirX, CoinDesk X, Genesis Mining, Bit эмне деп турат, ошондой партнерлору экен булар. Ал эми мына «Трейдинг» деген жерден биз жанагы прибылибизди көрүп турат окшойбуз, менимче. «Выкладывать деньги» деген бөлүмдөн биз ушул жака акча салсак болсо керек. Минимум дегенде 5 доллардан баштап салууга болот деп айтылган маалыматта. Ошол жерден акча салабыз, наверное. Азыр мына «Доля» деген жерде «Реферальная ссылка», «Мой» деген жерден сиздердин өзүңүздөрдүн немеңиздер, профилиңиздерге киресиздер. Бул жерде негизинен интерфейси боюнча мен сиздерге тааныштырдым. Ушундай интерфейси бар, акча чыгарып атышат. Андан сырткары служба поддержкасына дагы кандай суроолор болсо, жазып кайрылсаңыздар болот. Так, «Мой» деген жерден азыр биз бул жактан деле реферальный ссылкабызды алсак болот экен. Баардыгын көрүп турсак болот экен. Депозит дегенди басып туруп, акча киргизсек болот. Анан снятие деген жерден акча чыгарсак болот трон монетасын. Депозит деген жерден азыр бул жака, мынакей, мына жердин үстүн бир бассаңыздар, сиздердин адресиңиздер чыгат. Ушул адреске минимум 5 трондон баштап киргизсек болот, 25 рубльден баштап. Азыр скопировать адрес дегенди басайлы, биздин кошелегибиздин адреси копия болсун. Так, мынакей, достор, бул жерге 10 трон киргизем десек, 10ду неме кылабыз, жазабыз. Андан кийин recharge complete дегенди басабыз. Жок, баягы чыкпайт эле, түшүнүксүз болуп калды, кечиресиңер. Бул жерге 10 деп жазбайт экенбиз, бул жерге копия адрес, ушул адреске жөнөтөбүз. Минимум 5 трондон баштап жөнөтөбүз. Копия адрес дегенди скопировать этип алайлы. Мынакей, достор, менде учурда Binance биржасында же жанагы Траст Валеттен деле которсок болот. Менде Binance биржасында 11 трон бар. Ушуну вывод дегенди басам дагы, азыркы адреске жөнөтөбүз. Бул жерге адрес дегенди басып туруп, трондун азыркы копиялап келген адрести коебуз. Бул жерге 10 деп, трон деп жазабыз дагы, нет, 11 трон деп жазайын, 1 трон комиссияга кетет. Анан вывод дегенди басабыз. Мынакей, вывод дегенди басып, подтвердить дегенди басабыз. Эми отправить дегенди басабыз. Келген кодду жаздым, бизге отправка болду. Мынакей, достор, көргөнүңүздөрдөй эле 810 трон болуп калды. Бул жерде мына биздин трондо келип түштү. Эми бул бөлүмдөн сиздер канча процент иштей аласыздар, ошону көрө аласыздар. Мисалы, 7 күндө 2 проценттен түшөт деп турат. 30 күнгө кое турган болсок, 3 проценттен, 60 күнгө 5% жана 180 күнгө 7 проценттен түшөт экен. Мисалы, старт 10 трон коюп атпайбызбы. Бул жерде минимум 10 трондон, 5 трондон баштап, минимум, максимум 1000 тронго чейин койсок болот экен. Так, бул жерде калькулятор бар экен. Мисалы, 10 тронго жаза турган болсок, канча? Бул жерге пароль жазат экенбиз да. Сайтка биринчи жолу кирип аткандыктан, бир аз системалар мага түшүнүксүз болуп атат. Мен биринчи көрүп алып, анан видео тартпай эле дароо тартып кетип атам да, ошон үчүн бир аз ыңгайсыз болсо, кечирим сураймын. Бул жерден, достор, өзүңүздөрдүн канча прибыль көрөсүздөр, ошону эсептесеңиздер болот экен. Мисалы, 810 азыркы учурда мендеги трондон бир жумада 923 трон болот экен. Мындайча айтканда, бир жумада, мына, достор, 800 трон сиздерге берилди. Мен 10 трон өзүм депозит койдум. Эми так, 24 сааттан кийин биздин балансыбыз билинет. Эртең мен Инстаграмдан сторисиме чыгарып коем балансымдын өзгөргөнүн. А так минимальный сумма менен эле инвестиция жасасак болот экен. Байкап, иштеп көрөлү, чечим өзүңүздөрдө, мен жөн гана предлагать этем сиздерге.